86-жылкы классташтары биригип, акча салып, топтом пул салып беришти. Алла ыраазы болсун, өтө чоң иш кылышты. Сонун үй түшүптүр, ака. Өтө сонун, ооба. Алла ыраазы болсун. Счетчиктерге чейин, светтерге чейин коюп берди да, ажатканаларды кылып, өтө сонун кылып, анан бул үйлөрү элден дуба сатып алып киргизди, кудай кааласа. Өтө жакшы. Алла ыраазы Анан болсун. бул эжеке эми аял киши экен, баласы кичине оорукчан, апасы кичине оорукчан. Анан азыр мына Шералдан бир туугандарыбыз келип, бүтүн Кыргызстан эли, кыргыз эли кичине акча топтоп, ушундай кайрымдуулук кылганга байланыштуу биз кичине күбө болуп алып жүрөбүз. Алла субханаху ва таала ушул эхсан кылган баарыңыздардан ыраазы болсун. Бул кыргыз элибиз эч качан бирини бири таштап койгон эмес. Ар дайым колдон келишинче, кудай кааласа, бүтүн Кыргызстанга жардам беребиз колдон келишинче. Ушу колдой биле турсаңыздар, ушу бир туугандардын жамааттары менен ушу балдарды бүгүн ишин таштап, тиричилигин таштап, бул эжекелер менен канчалаган аракетин кылып, ушу эл үчүн жүрөт. Келиңиздер, бир туугандар, биригелик. Күч биримдикте, ынтымактын аркасында ырыс бар дегендей, кудайым ушундай үйлөргө канчалаган, караңыздар, дагы канчалаган үйлөрдү салышыбыз керек. Буга окшогон бир туугандарыбыз өтө көп, бул үйгө муктаждар. Жардам кылайлы. Бир дуа кылып койсоңуз ушу эхсан кылгандарга. Амин. Амин. Жолуңар ачык болсун, ар болсо. Айтканыңыз жакшы, бактылуу болуп жашаңыздар. Рахмат. Туугандар, азыр Куршатта жүрөм. Эжелерибиз өзү көрсөтүп, бар жокту ким муктаж, мына талаада экен, ээн талаада, эч ким жок жер. Туугандар, эмнеде эки эле үй бар экен болгонучу. Ооба, мынаны эл салып бериптир, туугандар. Анан бул жерде эки эле үй бар экен өзү, башка үй жок. Мына ээн тала, туугандар, бул жерчи. Бул видеолордун баары жогу отчет да, мына берген адамдарга отчет. Туугандар, туура жагынан кабыл алыңыздар. Баягы биз бирөөгө көрүнүш үчүн чыкпай атат бул видеолорчу. Мына болгонун болгондой, кандай болсо отчет, бар жок нерсенин отчетун жооп беребиз да. Биз нерсе бул бакчылардын баарыначы ошого отчет болуп атат, туура түшүнөсүңөр деген ойдобуз баарыңыздар. Мынау бул кимдики? Фатимасы. Мына Арзу, Арзат эле. Арзат. Беш бир тууганбы? Беш бир тууган. Жети. Жети. Бир аял киши өзү карайбы бар жогун? Жок, бул Алмаз деген жолдошу бар. Жолдошу дагы Жолдошу өзү дагы ооручан инвалид экен. бирок. Жүрөт эми, мынандай сүйлөт, бар жогу жакшы, бирок ушул экинчи группа инвалид да. Азыр эженин бир баласы больницада экен, ошого эже больницада баласын алып жатат, биякта калган балдары Коңшусу карап отурат экен коңшусу да. карап отурат экен да. Эми жолдошу азыр Эде эки эле үй бар экен өзү, карай турган да. Ооба, эки ошо муктаж үйлөр. Апаңар кайсы бар сиз өзү азыр? Жерде биринчи эле больница. Курсаттабы? Жок, өткөн Ошто эле да. Азыр Курсаттабы? Ал баласы мына квартирадан квартирага көчүп көчүп суу өткөрүп алчу эмес. Кечээ эле биздин үйдү салып атканда эми бир 3-4 жол жакты. Ээн талаада, туугандар, эч ким жок бул жерде, эки эле үй бар. Жакты да. А Мухаммад деген баласы бар. Анан бул бир туугандарыбыз ошо Шералыдан өзү бир туугандар. Анан ушу Кыргызстан боюнча бир туугандарыбыз тыйын топтоп, кичине жардам кылып, аракет кылып, азыр бир канча Курсапта бир 5-10 үй бүлөгө мындай фронттор берип жүрөт да. Анан сиздерге да бул мына баласы, мына чоң кызы. Анан сиздерге алып келдим. Алмазбек каякта атаңар? 2-3 күн болуптур кеткени. И, кеттиби? Ошон үчүн булар Атаңыз сүйлөп атканын тапсаң, жерди тап. Анан ошо кичине кайрымдуулук бар экен, анан Шерал жамаат. Көптөн бери булар дагы жакшылык кылат. Анан ушул муктаждар үй бүлөлөр бар дегенден анан алып келе бердик. Азыр бердикке бирок чалдым. Ошо канчалар бери ушу бир туугандар өздөрү айылында акчаларды топтоп, кайрымдуулук кылып, элге жакшылык кылайлык деген максат менен жүрөт да бир туугандар. Бир дуа алып койсоңуздар, я элдин дуасы кабыл болот. Бир туугандар баардыгына. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Сиздер дагы бизге окшоп көп бала болуңуздар, үйлөрүңүздөр тынч болсун, балдарыңыз, кыздарыңыз үй болсун. Сиздер дагы ата энеңиздер бизге көп болуп жүрөңүздөр. Балдарыңыздар көп болсун. Акылдуу, ыймандуу, соктуу балдардан болсун. Салиха, табиз балдардан болгонго насип кылсын. Үй бүлөңүздөр тынч болуңуздар. Эт 1 килограмм аласың. Кайсы? Унун алдында жумуртка калыптыр. А? Потом алып келет. Алып. Чакыр қазір. Эме кылганда балем ушул десеңер болот. Жок, эже. Сиз айт. Сиз айтышты да, эле айтты да, эже, мунучу. Дуа кылып кое бериңиз, бул сизге мындай. Кайдан болосуңар? Шералданбыз, баары Шералдан адамдарбыз. Майли, Аллам ыраазы болсун. Ошо дагы рахмат. Тынччылык, аманчылык болсун. Жамаат тынч болсун. Силерге дагы рахмат, ушу эл үчүн иштегиле. Бактылуу болгула, өмүрүңөр узун болсун. Жакшылыктарды каалайм баардыгыңарга. Бул эжекени дагы ошо бир баласы ошо мүмкүнчүлүгү чектелген, ошо дагындай умственно отсталый дейбизби, ошондой сыяктуу. Апаң барбы, кызым? Жакшысыздарбы, сыздарбы, отурасыздарбы? Бүт туугандар сизди зыярат кылып, ушул Алланын жолунда ихсан кылып кой деген экен бүт туугандарыбыз. Кандайсыз? Балаңыз үйдөбү? Жакшы, үйдө. Көрүп койдуң, басыңыз, көрүп коюңуз. Жакшы, басыңыз. Бас, бас. Бир жолу ичкериге алып. Илгиз ичкери алып кирип коесуздар. Бул баягы жаңы салынган Куршаптагы үйлөрдүн дагы биринде экен. Эженин дагы баласы ооруйт экен, туугандар. Бул жердин жолдошу кеткенине бир 20 жыл болуп калды. Анан эки бала, бир кызы бар. Анан бир баласы бар, ал ишкерде ал бала. Анан ушул жерде жашайт. Бир кызы турмушка чыккан. Бул бир туугандарыбыз ошол Шералыдан келип, бүт жардам берели деп, кайрымдуулук кылып жүрөт баардыгыначы. Азыр Куршаптан беш алты үй бүлөгө ушундай берип, көмүр берип келип аткан жери. Тынчсызбы анан өзүңүз? Бир дуа кылыңыз, апалардын дуасы кабыл болот. Berganinglarga rahmat. Bolalarim ahvoliga, meni nimamga, Xudo Alloh hamisha men yaxshi bo'lib qolsam bo'ldilar. Amin. Жакшы Meni болсун. qulog'im, ikki qulog'im og'riyapti-da, yaxshi bo'lib qolamanmikin? Xudo xohlasa. Ha, Xudo xohlasa, yaxshi bo'lib qolayin, ha. Hamisha Alloh hamisha meni qulog'im yaxshi bo'lib, hamisha sizlarniki oilanglar odobli, aqlli bo'lsin, hamisha Alloh. Rahmat. Көмүрүңүздөр кандай болду? Өткөнү көмүр барбы, түгөндү? Өткөнү 500 күн.